Вот мне вот объясните, пожалуйста, вот у этих людей имеется Красная книга. Что, получается, что Красная книга, она не имеет силу закона? Получается так, да? Значит, люди им дали разрешение на участки, на книгу, да? Приходят другие и говорят, что это незаконно. Значит, предыдущие, получается, нарушили Конституцию, закон, по которому мы живем, а отвечает за это народ. Поэтому человек, он, теряя здоровье, теряя силу, теряя, ну, во всем ущемляя свою семью, он начинал строительство, понимаете? А теперь получается, что, имея Красную книгу, он не имеет никакого права. Я считаю, что пусть несут ответственность те люди, которые дали им разрешение на участки эти, да, на строительство, пусть они несут ответственность. Вот президент, он объявил земельную амнистию. Может быть, как-то, учитывая это, прийти к компромиссу и помочь народу. Я думаю, им надо помочь. А как давно вы приобрели? Я, понимаете, здесь живут мои родственники, и я вижу, как они, каким трудом это все заработали. Тем более, это не чиновники. Да, они не чиновники, это простые добродушные люди, которые, теряя свое здоровье, работали в России, зарабатывали годами. И просто мне за них обидно. Я пришла поддержать. Это квартира у них, да? Нет. У них дома, у них дом тут. Все, спасибо огромное. Мы получали документы через госрегистр, оформляли через госрегистр. У нас есть технический паспорт, договор купли-продажи. Я хочу, чтобы посмотрели, обратили внимание на законность государственные органы, как Генеральная прокуратура, ГКНБ Кыргызской Республики, аппарат президента. Просим обратить внимание на нашу проблему, потому что столько жителей не хотят потерять свои дома, в которые живут. Надо было изначально установить законность, почему эти земли были проданы, кем. После этого только будоражить народ. Сейчас столько народу стоят на улице, не знают, что будет с ними дальше. Мы тоже не знаем, что будет с нами дальше. Ушу жерде, ушу 45 депутат алып келип, ушу жерге келип, ушу адамдар менен келип сүйлөшү. Силердики мындай болуптур, законду жолдо силердин кызыл китебиңер бар. Кадышада укуңар корголот. Милдеттүү түрдө анан мындай кылгыла мындай деп жок, бири да келген жок бул жерде. Бул жерден бир гана ушу шаар мэринин чыгарган токтому гана ушул гана болуп атат. Эми бизди кайрыла турган ар бир адамдын укугу милдети бар. Анда укуктарыбыз бар кыргыз. Шайланууга, шайлоого, эс алууга, бар нерсеге биз укуктуубуз. Анан ал жактан өкмөттөн калгандар, а бизди да коргош керек. Ошонун гранты бизде бир гана Садыр Жапар, өзүңүз айткансыз, бир гана адам болот, мен силердин грантыңармын деп. Ошо грант ушул Садыр Жапаровдон ошо турган эл, бүгүнкү чолгон элдер сурайт. Кепилдик. Кепилдик сурайбыз биз. Ушунун туру жагына чечип берүү жагын сурайбыз биз. Туру жагы деген эмне деген ал? Туру жагы дегени ушул үйлөрдү бузулуш керек эмес. Бузулуш керек эмес. Эгер ушуга күнөкөр болсо мурункудан болуп турганда анчачы жылдан баштап ошол баягы токтомдорду, мэриядагы токтомдорду бул жактарга караштырып салыштырып, ким күнөөлүү, ким кайсы мезгилде, кайсы мезгилде ошолор тактасын. Тактап азыр күнөөлүүлөрдүн баардыгын камасын, керек болсо алдын ошол жанагы өмүр боюна чейин кессин дейли. Андан сырткары жанагы биринчи кожоюндарды айтып, ошол кимге саткан болсоң ошодон кайра үйдү сатып алып, анан бизге тапшырасың десе кандай кыласыздар? Эми мындай сатасыздарбы ошондо? Мисалы эми бир кандай болгондо дагы бир тооккана салсаң да тооканан кузулбасын дейт. Кандай мээнеткер ушул үйдү салынган. Бул жерге кандай ысык суу, жакшы жаман сөздөрдү алып, үй бүлөсүндөгү кандай сөздөр менен, бир туугандар менен, ата энелер менен, жетишпестер менен салган бул үйдө. Ар бир үйдү канча салган ошол алган эмесине чейин эми ошол бузулуш керек эмес. Ошону кармаш керек. Эми ушундай чындап эле туура биз кошулабыз, ушул Бишкек шаарын көркөндүрүп, жашылдандырып бизге керек болсо, мына Бишкектин тегеренде жерлер турат. Ошол жерге деле келсек болот.
Ошол жерге парктар салсак болот. Мен сизге анан папкасын айтып берейин бе? Но мисалы жанагы мисалы Салымбеков бир паркты алып бүтүндөй. Жанагы футбол талаа кылып отурат. А ошол эле Салымбеков наркы жакта жанагы Аламидин базарынын жанында дагы бир паркты алып анын жарым базар кылып коюптур. Анан ошол канча бир нече жылдан бери кармап отурат экен. Ал жерди ошончо жылдан бери бир чырак коюп койбоптур өзү. Бирок ошол Салымбековтон ошол паркты сурап айтабыз. Андан башка 36 сквер жоголуп кетиптир. Аны сурап айтабыз. Анан сиздерден сурап атат. Ошол мэрдин ою эмне болуп атат ошондо сиздердин оюңуз? Мэрдин ою бул жерде депутаттар менен көрдүң айтты. Депутаттар менен бул жерде эмне кылган эмес бул. Депутаттардан суралган эмес. Бул өзүнүн гана топомун чыгарып атат. Бир гана Садыр Жапаровдун ушу жашылдандыруу парктарды деген ошого таянды да бул жерде. Жок, жашылдандыруу деген ал эми ооба, мына бул азыр парктар урап жатат мына жерде. Кара албай жатат, суу ичпей жатат. Жылда жолдун боюна кайсы жерлерге канча миңдеген бактарактар дегизип багалап алып атат. Ошон үчүн бул жердеки биз суранабыз Садыр Жапаровдон, ушул элдин атынан, өзүм аксакал ретинде мына 75-ке чыктым, канча мээнет кылды, ошонун ичинде балдар кыздарда канча деген бул жерде эме болгон. Ошон үчүн туура чечип берсин. Элдин эмесин туура чечип берсин. Себеби эл биз ушуну күтүп атабыз. Себеби элдин гранты Садыр Жапаров. Бир гана биз ошон менен ишенебиз. Рахмат. Садыр Жапаровдон гана адилет күтөбүз. Ал мыйзамсыз болуп атпайбы? Азыр эми парк маселеси кайрадан көтөрүлүп атат да. Өзү чын да эле мынабу смок деп атабыз, башка деп атабыз. Жана президент өзү демилге көтөрүп атат, жашыл мурас деп атат. Эми ушул паркты алсак ошол маселе чечилет деген ойдо окшойбуз. Макул, бул калсын дейли. Анда башка кандай кылыш керек сиздин оюңузча? Азыр мындайда көбөйтүш үчүн өзү негизи бизде парк өзүнөн өзү пайда болбойт. Бизде эгишибиз керек, анан карашыбыз керек, сугарышыбыз керек. Силер келип мына келип эле мына элдин оюн сурап атасыңар. Паркты барып басып карап келбейсиңер. 32 жылда бактар тигилдиби, жол барбы, арык барбы, освещение барбы? Ошого мүмкүнчүлүгү жетпей атат азыркы мэриянын акчасы ошого жетпей атат. Азыркы калган 66 гектарбы, 70 гектарбы ошону эле жолун салып, светин салып, баарын жасап берсе эгерде ошол эле жер жетилип, андан тышкары 5 жылдын ичинде один ай парк салынды ошол территорияга. Ынтымак 1 салынды, ынтымак 2 салынды. Кана аякта элдер. Жүргүлө азыр басып барып көрүп келели. Канча киши жүрөт экен ошол жакта. Жарайт. Анан ошону ошого күчү жетпей, анан биздин үйдү бузуп алып туруп, ошонун ичине биз бакты кете элек, ошол жактан парк кылат элек дегенге менин көзүм жетпей турат да. Менин оюмча айтып атпайбы. Биз мүмкүн алып алып дейт. Бузбайбыз дейт. Үйүңөрдү жөн эле тартып алып коебуз да. Тартып алып коюп, анан өзүбүз чечебиз. Сенин үйүңдө эмне болот деп. Ошол маселе болуп атпайбы. Это фактически государственный рейдерский захват болуп атпайбы. Кандайча бул? Булар даже айткан жок, биз алып берип анан сүрдүртүп элге парк кылып беребиз. Жөн эле алып коебуз деп атат жериңи. Ошол болуп атат да. Түшүндүк. Анан азыр эми чындап эле ошого бара турган болсо кандай кыласыздар? Барбайт ага. Менин оюмча соттошосуздар. Менин оюмча биз мыйзам чегинде сотко беребиз. Бизде сот, адилеттүү сот барбы бизде өзү? Бар да. Мен ойлойм, бар. Надеемся, орусча айтканда мен ишенем. Бизде эгерде азыр ошол сот элечи туура эмес чечим алсачы, бул жаман прецедент болуп калат. Андай эле болбойт. Анткени биздин укуктарыбыз конституцияда жазылып турат. А конституциянын гаранты президент. Президентибиз гарант конституция болгон үчүн бизде буга чейинки канча президенттер ошол гарант болуп туруп, өздөрү гарант болуп турган конституцияны канча жолу бузушкан, канча жолу деп эле өтүшкөн. Билесиздерби анын баарын? Эми биздики эми өзгөрүлүп барып атпайбызбы бизчи? Мен айтып жеке муниципалдык жерге чыгып кеткен айрым конструкциялар, двору болобу, забору болобу, металлический ограждениялар, ошолордун баарын биринчи этапта калыбына келтирет. Калгандар боюнча бизде болсо азыр 90 ашык сотко доо арыз даярдалган.
Ошону баарын мына бүгүн мына бүгүнкү күндө 20дайын 19 бердик. Калганы болсо доорустар мына жакынкы 1-2 күн ичинде берип туруп, калган мыйзам чегинде сот чечим менен ишке ашырылат. Эгерде уруксат кагаздары жок туруп алган болсо, баштал. Кетилен кематаштал. Ошол калыбына келтирүү керек. Эманы барын документи барлар өздөрү билишет. Документи жоктор болсо, билип ошол мен дагы бир айтып атпайм. Документи жок, мыйзамсыз туруп алган муниципалдык жерге туруп алгандан барын калыбына келтиребиз. То есть демонтаждайбыз, ордуна келтиребиз. Ошол. Доо арыздар боюнча айтайын, бизде болсо азыркы учурда 90 ашык доо арыз даярдалган. 19 мына уже бердик. Жакынкы арада 1-2 күн ичинде, 1-2 күн ичинде калганын баарын берип туруп, анан кийин ошол соттун чечимине кандай чечим болсо, мыйзам чегинде анан кийин калган ишти аракетке жумшайбыз. Мен дагы бир жолу кайталап кетейин. Бул чечим чыкканда мэриянын чечими. Ошол мэриянын айрым чечимдери ошол парк Ататүркү, ошону жокко чыгаруу боюнча чечим чыккан. То есть буга чейинки чечимдерди жокко чыгарып туруп, андан кийин кала турган калган иш аракеттерди мыйзам чегинде кыласыз. Деп ошентип айтылган. Дааны да мыйзамда да токтомдо да дааны аныкталган. Ошол чечим менен ошол токтомдо кандай көрсөтүлсө, ошол иштер менен биз иш менен аткарабыз. Ооба, ал билдирүүдө ошону биз биздин чечимге ылайык чыккыла дедик. Ошонун негизинде эми сотко кайрылып, калганын сот мыйзам чегинде кандай чечим чыкса, ошол менен биз анан иш иштейбиз. Башка күчтөөлө да мына жака коюп турайлы, эл уктай калабы. Сиздерден мен суранат элем, бияктан туруп алып барганда провокация кылып кекетип, анан эй мей деген сөздөрүн алыс кылалы, давайте мындай кылалы, макулбу? Ошон үчүн аякка туруп алып кыйкырып алып кимде мындайдан алыс кылыңыздар. Мен суранып кетем. Анан кийин андай кыла турган болсок, анда сүйлөшүүнүн деле өзүнүн жок эмеси керек жок болот да. Эй анан баланча деп биз болсок бийликтин өкүлү болгондо ошон үчүн атайын келди касына. Анан бияктан отуруп алып кекетип анан мындай сөздөрүн алыс болобуз. Урматтуу биздин жашоочулар, макулбу? Буга боюнча дагы чейин мына азыр журналисттер менен чыгайынбы, үстүнө мындай да айтып беремби? Мэриянын чечиминин негизинде ошол мэриянын айрым чечимдери жокко чыгарылган. Ошого жараша көтөрөйүн бул жерге. Ошол жерде так, ошол мэриянын токтомунда так аныкталган. Ким кайсы кандай этап менен жүрөсү бүттүгү плотно баарында эле жазылган да. Ошого жараша мына биз азыркы күндө 136 ашык билдирме тараттык. Жарымысынан көбүн элдер кабыл алышты, жарымысынан көбүн жарымысындайын кабыл алды, жарымысынан көбүн элдер кабыл алышкан жок. Анан кийин дагы эмне иштерибиз? Биринчи этап менен биз болсо муниципалдык жерге мыйзамсыз чыгып алган ошолорду биз калыбына келтиребиз. Муниципалдык жер